Биринчи заказды алып келдик почти 20 минутта. Спасибо за поездку. 339 рубль. Оплачен картой. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана туугандар! Кандайсыздар, амансыздарбы? Путевой лист, путевой лист деп кыйла паника болду. Али мунусу чыгып бул дейт, анысы чыгып бул дейт. Эмне дешти да билбей калдым, кимдин сөзүнө ишеничти да билбей калдык. Бирөөсү билип билбей эле, бирөө аны дейт, эртеси чыгып алып муну дейт. Закон күчүнө кире элек дейт. Закон өзү сентябрда кабыл алынган экен, 1-марттан күчүнө кирди. Эми убакыт көрсөтөт, эмне болот, эмне болбойт, биягына көрөбүз. Эми путевой лист KG08 таксопаркы жасап атат экен, туугандар. Дайыма эле айтам го, KG08 розыгрыш баштап атат деп. Ошол башталыптыр, болуп атат экен. 1-марттан 1-апрелге чейин ким көп иштегендерге телефон, видеорегистратор, приздери бар экен. Ошол, туугандар, Медик техника официальный дейт. Жазып маалымат алсаңыздар болот, өздөрү жооп берет. Туугандар, бүгүн 4-апрель дейин деп калыпмын, март экен. 8ден 50 өтүп калдык почти. Бүгүн 10 саат иштеп келели, мына линияга коебуз. Кудай буюрса, 9 саат, 10 саат иштеп келебиз. Кеттик анда, биз менен бирге болуңуздар. 4 минутада алып келип койдук метрого, Алексеевский метрого. Ушинтип настроениям бузат, сабарлап эле метрого барып. Анан кандай ойлойсуздар, туугандар? Могу КИС АРТты дагы башталганда сразу култап койгон эмес да, 4-5 ай жүрдү окшойт. Мисалы, азыр таксиге чыгам десең, КИС АРТың жок, чыга албайсың. Временный 10 күнгө берет, берсе болду. Анан кийин кечирип койду аягына. Анан азыр дагы булар путевойдо ошентишет да, пока текшербейт, секин секин неме кылат дагы, немени неме кылат, анан неме болот да. Убердин заказ пока булар текшербейт да, сразу эле басып кала алышпайт. Ошо убакыт өткөндөн кийин, 15-20 күндөн кийин текшерип башташат по любому. Эми закон закон да, баш ийебиз. Пешенеге жазганын көрөбүз эми, эмне болот. Кеттик анда. Сүйгөн кызым, кошунам эле эки көчө бөлүнүп турчу, күн өткөрбөй жолугат элек, каш кирпигиң төгүлүп турчу. Ай, санам, ай, санам, мөлтүр мөлтүр көздөрүңдү көргүм келет, ошол кезге бир кайрылып баргым келет. Дарактарда жылаңач эле аркы көчө көрүнүп турчу, күн өткөрбөй жолугат элек, апам көрсө сүйлөнүп турчу. Ай, санам. 25 минутада келип алдык, секинирээк жапкылачы. Багаж жаман катуу жаба берет. Таап алдым. Эмеге келдик, вернисажга келдик, Измайловский. Ушул жерде видео тарткам, кирип көрсөңөр болот. Ами могу жерден артка кире аламбы эми? Кийинки заказ түшкөн да, аны ала койдум. Бул жерден эми кире албайсам керек, айттым го, кечирип койду. Айланабыз эми. Ошол могу вернисажды ютубта бар, кирсеңиздер, Измайлова вернисаж деп турат. Кирип көрүп, лайк басып койгула. Могул жак менен кирсе болбойт экен да, Яндекс көрсөтө берет да. Мындан карагыла эми. Бирок мен кире албайм, мына жерден баары бир жол жок да. Круг кылабыз эми мына жактарды. Клиент таштай эле завершить кылып калыптыр, унутуп калыпчы. 472 болду эле, 500 рубль берди. Мына нормальный заказ алдым эле да, отмена кылып койду да. Йо, азыр алдым эле да. Мындан карагыла. Бул безнал экен эле да, сүрөтүн коюп коем, скриншот кылдым эле да. Йо, 1.75 менен берди эле да мунучу. Эки менен берди да, албайм, кач. Заказ отменен. Э, бирок эркекче жалко, 1.75 менен долгий поездка деп берген. Могу жерден берсе берет, бербесе по делам басып салам азыр. Жакшы коэффициент менен алып чыгып кетебиз да эми, башка жакта коэффициент анча эмес. Негизи жанып атат, садовойдун ичи эле жок да. Опа. 1.66 менен. 19 километр. Нормально. Нормально. Бирок баягы жакшы эле да. Километр дагы көп эле, коэффициент дагы көп эле. 19 эле километр, 45 мүнөттө. Эмне болду, жигер? Карап калдым. Айда, негир. Каяга туруп турсаң мен кетип атам, жигер. Күйгүзөт да ушуларчы. Кеттик, кеттик, кеттик. 45 мүнөт көрсөттү эле, 34 мүнөттө келип калдым. 1077ге. Эмне бар дейм да, мына жерден магачы центрде карагыла. Эч нерсе жок, э. 1.66 менен берген. Жакшы коэффициент менен берди, бирок 45 мүнөт көрсөттү, мен 34 мүнөттө келдим. 10 мүнөт эрте келдим. Бирок 1.66 менен бергенде аз берип койду, 1077гечи. Жакшыраак бериш керек эле. Билбейм. Центрдебиз. Сенден башка таалайым өзүң болуп, барымды махабатка жаркылдап качты кагат. Жакшы сөз айтчы мага, 100 жылга жашоочудай жүрөккө тапчы даба. Жарокер жарпын жазчы, жан дүйнөм тарткан сана, жарыгың чаччыган жакшы сөз айтчы мага. Центрден учкан куштай 29 мүнөттө келип калдык. 509 рубльга. Саат 11ден 8 өттү. Эхе, коэффициент бар экен да. Немеге Кожуховский жакка жакыныраак болсом керек, терип көрөйүнчү, а? Метро Кожуховская. Сейчас найду. 15 минута, 13 минута. Маршрут построен. Поверните налево. Жакшы эле, эме кылайынчы. Май келип калыптыр. 7800 коюп калдым. Ошо майды алмаштырайлы. 8000ди алмашам, 200 километр нары бери. Жакыныраак экен, тарс алмаштырайлы. Айнеке суум калбады. Аны Через байт. 200 метров поверните налево, а затем поверните Аны направо. алыш керек. Мурда күнү акыркысын койганмын. Дагы эмне бар? Туманкам бир жагы күйбөй калды. Бир лампочка алышым керек. Эда жигер. Ошол жактан обедти кылабыз, чайканадан кудай буюрса майды алмаштырабыз. Рыноктон эле алайынчы, бүгүн майды автобустан алчу элем негизи. Рыноктон эле алып, майды куюп, туманканын лампочкасын алмаштырып, омыватель алып туруп, бир эки саат убакыт кудай буюрса 11ден 9 өттү. 12, бир, бир жарымга бүтүп калабыз кудай буюрса, 2 саат, 2,5 саат. Кеттик. Мынакей туугандар, майды алдым кудай буюрса. 5ке 40 X oil. Суну алдык, фильтрди алдык. Майга таштайбыз алмаштырганы. Мынакей шеп, эмне коюп койдум. Туугандар, анан могул жерде автосервисте Ислам деп таанысаңыздар керек. Кожуховскийде Ислам деген бала бар. Электрик боюнча бардык майды алмашат. Бардык электрик боюнча бардык ишти кылат. Бардык машина эмне болбосун. Адресин азыр сиздерге жазып, номерин калтырып коем. Анан адресин көрсөтөм азыр кантип келишти сиздерге. Могул жак Кожуховский рынок туугандар. Машина менен келип туруп, тиги светофордон разворот кыласыңар. Могул жака киресиңер, мына жерде продукты деген бар. Ошого жетпей киргениңерде Местосы ушул жакта, анда Галакси турган сары. Воротадан кирсеңиздер, туугандар, мынанда «Автобогатырь» деп турат. Машинанын майларын дагы алмашат, ходовой нарак бирактарын дагы кылат. Электрик боюнча любой машина, баардыгын оңдойт. Исламды тааныгандар болсо керек, тааныгандар «Тааныйм» деп жазып койгула. Өзүм тартайын десем, тартпам эдим дейт. Ушул, туугандар, келе бересиздер. Линияга чыктык, туугандар. 2 километр 6 минута дейт. Саат почти 1 болду. Майды алмашып чыктык. Могул жерге келе бересиздер, туугандар. Исламга келип, электрик, май сайын арак берак болсо алмаштыра бересиздер. Анан «Болоттон келдим» десеңиздер, сөзсүз түрдө скидка алып берет. Кеттик анда, биз иштейли. Сулуулук сага гана тагылгандай, сымбатың кымбат сенин калкардай. Тартынып сөз айтуудан тайманамын, сырың бар түшүп кетти жагылгандай. Сурмаларың өзүңдү, сурмаларың уйкаларың жүрөктү уйкалады. Кыйнап жүрөк, аябай кыйнап жүрөк, сезимимди айттырбай туйбаганым. Сурмаларың өзүңдү, сурмаларың уйкаларың жүрөктү уйкалады. Кыйнап жүрөк, аябай кыйнап жүрөк, сезимимди айттырбай туйбаганым. Эй! Келсем, чыкпай атат го, монтип көрсөтпөй атат. Могу жака барат экен, Белорусский вокзал жака. Жолдон берсе керек. Чыкса да чалат: «Ака, каерде турасыз?» — дейт. Дагы чалып атат да. Алло, салам алейкум. Алейкум ассалам. Заказ geldik да, соседтин янында, вокзал дегенде да. Каерде? Сөзүңөр анча угулбай атат, брат. Каерде турасыңар силер? Каерге указать этсеңер, ошол жерде турам. Брат, вы куда указали, я там стою. Алло. Каерге чакырдыңар эле, ошол жерде турам дейм. Такси барбы ошол жерде? Кандай такси? Давай, тур. Ой, кан кылат го булар, э? Ана ал эмес, аял киши го. Эркекче сүйлөп атат аял киши. Кайра звонок кылайын эми. «Кайда турасың, ака?» — дейт. Платное ожидание башталды. 33 минутада келдик. Спасибо за 624. Пожалуйста. 824 алдым. Эко неме менен чакырган, вместе кылыпчы. Экөө отуруп алса, «Бирөөңөр эле кетесиңер» десем, «Муну бирөөбүз эмне кылабыз?» — дейт. Бирөөң башка заказ кыл десем, «Мен ого кандай кылабыз?» — дейт. «Ушундай заказ кылдың беле?» — десем, наркы «Ооба» дейт. Шеригим «Эмне монтип заказ кылдың?» — десе, «Арзан экен» дейт го. Алар ойлойт да, экөөбүз отурсак боло берет, арзан экен депчи. Вместе заказ кылгандан кийин попутчик мененчи бир эле адам кетиш керек да. «Давай, неме кыл» дедим. Коэффициент бири бири менен берет го. «200 рубль кош, алып кетем» десем, «Давай, давай, без проблем» дейт. Анда давай дедим. Алып келип койдум. Кеттик кийинки заказга. Центр жака келип калдык. 1905ке. Здравствуйте. Здравствуйте. Сколько лет ему? 7 лет. Хорошо, пристегнитесь, сейчас посмотрим. Давай, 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 стой. Ну, блин, отвлекать тоже надо. Ну, я смотрю, не вижу вас, вы так спрятались за машиной. Мам, Давай, давай, давай. Ну, нормально, да, рост? Да, А, да, все. Мы уже так едем. Пресненская набережная, да? Да, башня Федерации. 11 минутада келдик 269га. Жаш баласы менен экен, мындай чоң эле көрүнөт экен, бирок отургандачы өзү бустер коюш керек негизи. Менде бустер бар, коюп койсом деле болот эле. Просто баягы ремень такканда мондай болуп калбаш керек балагачы, мондай болуп калбаш керек. Мындай болсо болот. Бою узун болсо, жашы кичине болсо дагы, негизи орустун балдары бою узун го. Ошого карадым, нормально эле ала берет. Талашып отурсаң, убактың кетет, андан көрө 10 мүнөт менен таштап койгон жакшы. Ошо ремень ушундай туруш керек да. Жаш балага мындай туруп калса, уже болбойт, бустер коюш керек. Бустер койгондо мындай болуп калат. Москва Ситидебиз, Москва Сити. Нет, закрыть. 44 минута, кичине узагыраак кылайынчы. Спасибо за поездку. Пожалуйста, убедитесь, что вы не Яблочко улицадан алганмын, 29 минутта көрсөткөн. СВХ пробка экен да. Мындан мурунку видеодо болчу жерчи. 29 мүнөт көрсөтүп эле, 44 минута. Биягынан 14, азыр 45 кылып жаап койбой, почти 15 мүнөт болуп калат да. Яндекске жазабыз, промокод береби, бербейби, билбейм. Наличка эле го бул. Сейчас жакшы клиент жанында турат. Извините, у вас оплата наличным был? Смотрите, наличка деп турат. Ушундай жакшы кете элек буларчы. Болсо 978 рубль. Шалап кетти эле да, кидала эле да. Как показывает вам наличка? Да мне заколебало сейчас, заколебало. Что за стиль сделали? Перевод кылат да, эмне кылат башка? Приложение дейт. 33 мүнөттө келип калдык. 1021ге, туугандар. Спасибо за поездку. Жакшы, 1:44 менен берген. Жакшы жерде. Убедитесь, что вы не оставили Саат 4:30 болду. нарушение качества 4600 иштеппиз. Дагы иштей беребиз. Ишке желание бешеный. Артка кайтпайбыз. Бүгүн негедир заказ жакшы, негедир жакшы. Жарым саатта, 40 мүнөттө 900гө, 1000ге таштап. Көптөн бери мындай иштей элек элем негизи. Кудай буюрса, март ичи жакшы иштейбиз. Только иш. Ошол жерде туруп турайлы эми, заказ бергиче карап. Жаңы эле линияга койдум. Өчүрүп койгон элем. Беш, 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 беш да, мына беш да. Кийинки ай платинага чыгарыш керек. Анан, туугандар, мынтип калыптын айтам депчи. Документ боюнча регистрация деп жазып атышат, чалып атышат да. Регистрация жасабайбыз, туугандар, регистрациядан башка баардык документти жасайбыз. Могу өзүмдүн номерим. Ошого жазсаңыздар, өзүм личкага чалыңыздар же жазыңыздар. Жазсаңыздар эле жакшы. Жооп беремин. Документтин баардык түрүн, трудовой договор, ИНН, СНИЛС, ОМС баарын жасайбыз. Жазсаңыздар, өзүм жооп берем. 33 мүнөттө келип калдык. 1021ге, туугандар. Спасибо за поездку. Жакшы, 1:44 менен берген. Жакшы жерде. Убедитесь, что вы не оставили Саат 4:30 болду. нарушение качества 4600 иштеппиз. Дагы иштей беребиз. Ишке желание бешеный. Артка кайтпайбыз. Бүгүн негедир заказ жакшы, негедир жакшы. Жарым саатта, 40 мүнөттө 900гө, 1000ге таштап. Көптөн бери мындай иштей элек элем негизи. Кудай буюрса, март ичи жакшы иштейбиз. Анан, туугандар, мынтип калыптын айтам депчи. Документ боюнча регистрация деп жазып атышат, чалып атышат да. Регистрация жасабайбыз, туугандар, регистрациядан башка баардык документти жасайбыз. Могу өзүмдүн номерим. Ошого жазсаңыздар, өзүм личкага чалыңыздар же жазыңыздар. Жазсаңыздар эле жакшы. Жооп беремин. Документтин баардык түрүн, трудовой договор, ИНН, СНИЛС, ОМС баарын жасайбыз. Жазсаңыздар, өзүм жооп берем. Саат 5тен 50 мүнөт өттү, туугандар. 5170 иштеппиз, 13 заказ. Кичине дем алдым. Могу путевой лист, туугандар. Мынакей. Саат 5тен 59 өткөндө бүтөт да, ошого чейин. Азыр 5тен 49 өттү. Ошого кичине дем алып турайын деп. Азыр монопутевой менен жүрүп заказ алып алсам, убактысы бүтүп калат. Канчада таштайм, билбейм да. А могу путевой лист болсо 5тен 59 өткөндө башталат экен. Ошондо мен азыр бир дагы 20 мүнөтчө дем алып туруш керек да. Могул 6бы, 6дан бир 10 мүнөт өткөндөн кийин линия ачыш керек. Кокус жолдон тосуп калса, мына биринчи путевой листтин немесине жетпей калат, времясына түгөнүп калышы мүмкүн. А могуга жетпей калат, нары эмес же бери эмес, кайсы бирин бериши билбей калам да. Азыр ошондо мына биринчи эртең мененки лист 12 саат уже бүтөт. Ошону таштайм, ыргытам, анан мунуну кармап алып, секин чыгабыз ишке. Эми путевой боюнча, туугандар, мындай да: таза путевой алыш үчүн күндө медик менен техниктен өтүш керек да, барып өтүш керек. Анан ондой кыла албайбыз да. Азыр эми убакыт көрсөтөт, эмне болот, эмне болбойт. Дагы бир 10 күн, 15 күндө билинип калса керек. Ар ким ар кандай кылып атат. Өзүбүздүкүлөр эле акча иштеп атышат, мындай кылып жасап, мындай кылып жасапчы. Эми пока немен иштеп турасың? Мисалы, менде путевой лист медик, механик официальный да, баардыгы таза, алардын лицензиясы бар, баардыгы бар. Эми билбейм, бу да таза деп эле жүрөм. Эми кудай билет, эртең эмне болот, эмне болбойт. Пока эми ушу путевой лист менен жүрөм, только кол коем, пробег жазам, болду. Эми бунун дагы ошо медиги, механиги бар да, таза. Кааласа, номерин берип коем, номери бар. Кааласа, кайрадан алыңыз, адрести айтам. Ошентип алганбыз. Ушундай путевой лист алам десеңер, KG08 таксопаркка, дагы айтып коеюнчу, жазсаңыздар, жасап беришет. Анан розыгрыш боюнча, туугандар, KG08де 1-марттан розыгрыш башталган. Ким көп иштегенге телефон, видеорегистратор, анан 50 литр бензин. Анан ким көп досун алып келсе паркка иште деп, ошого дагы телефон, видеорегистратор, приз бар. Ошол, туугандар, номерге чалып, жазып маалымат алсаңыздар болот. А мен бир 20 мүнөт дем алайын, анан ишке чыгабыз. 1:55 менен клиенттин немеси, рейтинги аз го. 14 өттү. Белинди жайып дем алдык, кеттик. Эми 6 болду, саат 8ге чейин иштейли. 8ге чейин иштесем, почти 12 саат болуп калат экен, почти. Кар уруп атат. Видеодон билинип экен кичине эле. Бир кыз көрдүм Бишкектин базарынан, бирге жүргөн көп кыздардын катарынан. Канча жигит өмүрдөн өтөр экен, кайгы тартып ал кыздын азабынан. Капкара эле каштары, талкан эле чачтары, кызыктырат адамды кылыктанып басканы. Кыял 20 бар күнүңө, кыйын болду таңдын атканы. Күмүш эле иймеги, күндүн айна кийгени, жалтыраган карегинен жараланса билбеди. Кимден сурайм, ким болот, ким болду экен анын сүйгөнү? Э, бала! Э, бала, келдиңер, жигиттер. Ал сулуу пери менен басканынан, түшкөндөй го Бишкегимдин асманынан. Кандай жигит алдынан тосор экен, ысык көлдүн булаңы актанынан. Актаганда бешене, андасаң бешеле, жөн жай сурап болду чакты, жөнөп кетти тез эле. Чомоктогу перизаты, жолуккан күн ошол өзү эле. 25 мүнөттө келип калдык. Канчага келдик? 433кө. Центрге келип алдым го, центрге. Саат 7:30 болду. Центрде эч нерсе жок го. Ушундай да болор. Центр эмес, даже третийдин ичинде эч нерсе жок го. 7:30 болду. Бир заказ алайын, бир заказ, бир заказ. Короткий заказ берсе экен. 44 минутада келип калдык. Плохо, плохо, плохо. 637. Алып келгенин карасаңар, бир заказ алайын, короткий десе, бу да Реутов жака алып келип коет, Некрасовкага. Срочно, срочно по делам басабыз. Каяка, каяка? Войковскийге 49 минутта дейт. Эле жок, кеттик. Айнек кичине ачып коеюнчу. 24 минуттан Некрасовка жактан келип калдык 775ке. Заказ будет оплачен картой. Пожалуйста, По делам менен келдик. оставили в автомобиле свои вещи. Саат 8ден 53 мүнөт өттү. 28 мүнөттө жетет экенбиз. Айдай берейин, заказ албай элечи. Эми секин барып, кичине чуркап, кандарды жүгүртүп, кыймылдатып, залга барып, кичине кыймылдап келели. Ошол, туугандар, бүгүнкү смена, кудай буюрса, бүттү. Саат почти 9 болуп калды. Пробег канча жүрүп коюпмун, э? Так, машина жүрүп турганына 10 саат 58 мүнөт, 11 саат болуптур. 273 километр жүрүппүз. Ошентип, бүгүн 10 сааттан ашыгыраак иштедик, туугандар. Үйдөн чыкканыма эртең менен 8:30да чыктымбы, 9 болуп калды. Заработок 7000 канча болду, азыр көрсөтөм. Жолдо кетип атам да. 7000 иштеппиз. Ошол, туугандар, видеонун аягына чейин көргөнүңүздөргө ыраазычылык. Кудай буюрса, аманчылыкта жолугалы. Каналга каттала элек болсоңуздар, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырып коюңуздар. Кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар. А мен кеттим дальше.